Дегеле айтып коет эмеспи, 1000 күнгө алмаштырыгыз 1 күн бар деген сары бүгүнкү күндагы бактылуу бир кызыл тамга менен жазылгандай күндөрдүн катарын толуктасын. Керемет кеч, кутмандуу кечте биз болсо кызыл диваныбыздан орун алган жылдыздуу мейманыбыз менен сиздерди тааныштыра кетели. Бул инсандагы Ош ТВ телеканалына дайыма келип жүргөн, тактап айтканда Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери наамынын төш белгисинин ээси Даркүл Күйүкова Мыскал Өмүрканова атындагы сыйлыктардын көптөгөн сыйлыктардын лауреаты ырчы эжекебиз Айпери Кулбаева. Кош келиңиз. Саламатсыздарбы? Келиңиз, көңүлүңүз, маанайыңыз кандай келип алдыңыз? Жакшы буйрса, жакшы келдик. Мына ушундай жаркын маанайда жүзүңүздө жылмаюу, колуңузда комуз. Келиңиз эми жалпы элибиз сизди сагынган болсо, жакшы бир жылуу салам айтыңыз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу теле көрүүчүлөр, барыңыздарга ушундай көңүлдүү кеч каалаймын. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Ал эми жалпы кыргыз элибизди келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн учурдан пайдаланып куттуктап кетемин. Жаңы жылда жалаң гана жаңы жакшы ийгиликтерди каалаймын. Мына ушундай жылуу сөздөр. Ардактуу сүйүктүү теле көрүүчүлөр, мен Айпери Кулбаевага бере турган көптөн бери берейин деп жүргөн аябагандай бир суроом бар. Баякы эки тизгин бир чылбыр дегенде эжекебиздин ырчылыгын, оончулугун эле көрүп жүргөн болсоңуздар, эжекебиз бир убактарда көгүлтүр экранда алып баруучу болуп биздин кесиптешибиз болуп жүргөн. Эсеңиз Айпери эжеке, эмне үчүн ушул кесипти аркалабай койдуңуз? Алып баруучулук кесипте. Ошодон баштайлычы. Абдан жакшы суроо, турмуш шартка байланыштуу. Анан менин кесибим бул журналистика эмес, кесибим да бөлөк болгон үчүн, анан турмуш шартка байланыштуу баягы турмушка чыгып, бала чакалуу болгондо убактым азыраак болуп калып, анан бул кесипти таштоого туура келди. Ошондуктан баягы турмушка чыккандан кийин бул кесипти таштадым. Дале болсо көбүрөөк аракет кылдым. Себеби мындай экен да, бул кесипти дагы аркалап көрүп, баягы ички дүйнөсүн, анан кыйынчылыктарын сездим да. Аябай убакытты көп талап кылат экен. Журналист болгондон кийин чыгармачылыгың ырчылык жаатта мындай салкын бир кандай десем, тыныгуу болуп калды да, салкындоо болуп калды. Ошондуктан мен бул кесипти таштоого туура келди. Буюрса мынакей чыгармачылыктан өзүңүздүн ырларыңызга көрөрмандарды суусаттырбай мына дале болсо ырдап келатасыз, бийиктиктерди каалап туруп бизге алгачкы суроону сизге узаталы. Эң алгач студиябызга кош келипсиз. Анткени Ош кече программасына эң алгачкы жолу кадам таштап мына жаңы жылдын астында келип отурасыз. Буюрса мынакей жаңы жылдын кирип келишине дагы аз эле убакыт күн калды. Бүгүн мына 14 болуп калган болсо, жаңы жыл 16 буюрса босого узаттайын деп турат. 2017 жыл, 2016 жылдагы бир ийгиликтериңиз менен баштаңызчы бүгүнкү эфирибизде. 2016 жылы Кудайга шүгүр, жакшы ийгиликтерге жетишип атабыз. Эң алгач эле айта турган болсом, ушул өзүмдүн жеке концертимди тартууладым март айында. Жеке концертимди элге дагы бир жолу бердим. Андан сырткары жаңы ырлар, жаңы клиптер, Кудайга шүгүр. Ошол Картайбачы апакени чыгардым. Бекборбиевдин Сага гана деген ырын чыгардым. Марат Акматовдун Жүрөктү жүрөк тандасын деген чыгармасын. Көптөгөн чыгармаларды эле жараттым. Ийгиликтерим ошолор. Анан ошол жаңы клиптерден ошол жогоруда айтып өткөн ырларга клиптерди тарттырдым. Анан ошол Төлөгөн Касымбеков атабыз сөзүн жазган Бурул Стамкулованын Келкел дастанын ошол Бурул Стамкулова устатым менен дуэт аткарып, клибин тарттырдык. Буйруса клиби баягы тарыхый чыгарма болгондуктан бир аз күнгө созулуп кетти. Көбүрөөк буйруса ушул жыл бүткөнгө чейин чыгарганга аракет жасайбыз. Ийгиликтер дайыма көп болсун. Эң сонун керемет жакшы бир жаңылык болду. Ардактуу сүйүктүү теле көрүүчүлөр, бүгүнкү Ош кече программабыздын көрсөтүүбүздүн жылдыздуу мейманы тактап айтканда ырчы эжекебиз Айпери Кулбаева болууда. Ал эми көгүлтүр экрандарды кесиптештерибиз чыгарса, мына ушул номерлар аркылуу бизге байланышка чыгып, Айпери эжекебизге кандай гана ой пикир, мыкты жаңы жылдык каалоо тилектер, ошондой эле сурооңуздар болсо, түз эфирде чалуу менен жооп алсаңыздар болот. Биз болсо программабызды баштайбыз. Ал эми чалуулар болгонго чейин Айпери эжеке,
Жаңы жылды кандай тосойын деп турасыз? Үй бүлөңүз менен чогуу? Үй бүлө менен эле тосойлу деп атабыз. Ар жыл эле ошол үй бүлөбүз менен тосуп келебиз. Кудайга шүгүр. Мен бойдок кезде ар жаңы жылда айылга кетип калчумун, ата-энем менен тосуп келейин депчи. Анан үй бүлөлүү болгондон кийин бул жакта калып, үй бүлөбүз менен жылда үй бүлөбүз менен тескерисинче ата-энебизди бул жакка чакырып тосуп атабыз. 1-2 жыл ошондой тостук. Эми быйыл да Кудай кааласа планда бар. Ошол ата-энелерибизди бул жакка чакырабыз. Эгер келе алса, бул жакта чогуу тособуз бала чака ата-энелерибиз менен. Анан ата-энелерибиз жок, бул жакта жумуштарыбыз бар. Алардын да өзлөрүнүн компания деп коет, компаниялары бар, отуруштары бар. Болуп кала турган болсо, анда биз өзүбүз бул жакта тособуз. Анан кээ бир жаңы жылда досторубуз келип калат. Досторубуз менен чогуу тосуп калабыз. Айпер эжеке ушул жерде сөзүңүзгө аралчы, бизге чалуу бар, анда кезектеги бактылуу көрөрманыбызды кабыл алалы. Котмандуу кечиңиз менен дейли, ардактуу чалууга чыккан байланыштагы көрөрманыбыз. Ардактуу биздин көрөрманыбыз эмнегедир бирдиги түгөндү, бизден алыстап кетти, бирок мүмкүнчүлүк бар, кезектеги чалууларды кабыл алганга даярбыз. Анда бизде кезектеги чалуу болгонго чейин биз кыска жарнамалык тунууга кадам таштайбыз. Андан соң бүгүнкү жылдызды Кусадан шүрүмөнчөк тагыныпмын, кымбатым сени каттуу деп сагыныпмын деп мынакей өзүнүн оондонда мыкты ыр-саптар менен коштогон Айпер Кулбаева эжекебиз бүгүн студиябызда мейманда. Биз болсондо чалуу бар экен, кезектеги чалууну кабыл алганга даярбыз. Мен ойлойм, 1-2 суроону биз катарынан алып алалы, андан соң буюрса ырга кезек берели. Макул. Анда бизде кезектеги чалууну кабыл алабыз. Ким болду экен? Айтор мырзабы, же болбосо айымдардан чалдыбы? Алдыңкы мүнөттөрдү аныктайбыз. Алло. Кош келиңиз. Сурооңузду кайталап коесузбу? Ой, эжеке, сиз биз оюнубуздун соңуна чыкканбыз. Айпер эжекебизге сурооңуз болсо узатсаңыз болот. Айпер эжеке, сиз турмушка чыкканмысыз? Канча жаштасыз? Бала көргөнмүсүз? Чоң рахмат. Ушундай кызыктуу суроолор. Ооба. Үй бүлөлүүмүн. 2 уулдун энесимин. Ошол жашым айтпай эле коеюн эми деп. Кыздын жашын сурабайт деп коет го. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бизге чалууга чыгып, мыкты жоопторду алсаңыздар болот. Кыска, нуска суроо менен. Бизде анда чалуу бар экен. Айпер эжеке, албетте биз эч качан тоскоолдук кылбайбыз, дайыма көрөрмандарды кабыл алабыз. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Рахмат. Сурооңузду узатыңыз. Айперге чыгармачылык ийгилик. Рахмат. Эртең келе жаткан 17 декабрь жээним исинин үйлөн тою болуп атат. Ошого урматына бир жакшы ырдап берсеңиз, сизге рахмат. Рахмат, буйрса, ооба. Жакшы. Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, бирөөсү мыкты суроону узатса, бирөөсү ырдап бер дейт. Биз анда дагы бир кезектеги чалууну кабыл алып көрөлү. Мына ушул суроодон кийин биз ыр белекти баштайбыз. Котмандуу кечиңиз менен. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, келиңиз. Атыңызды айтып таанышалы. Айперге ишине ийгилик кылайм, чыгармачылыкты каалайм. Айпер карындашым ушундай Асангалы Керимбаевдин булуттар деген ырын ырдап берсең жакшы болот элек. Рахмат, буйрса, аракет кылам. Расылыгызды айталы. Айпер эжеке, буга чейин баарыбыз баамдап, элибиз көрүп билип жүрөт, угуп. Сиз Рыспай Абдыкадыровдун дагы атына коюлган жакшы бир сыйлыктардын ээси болдуңуз буга чейин, баарыбыз билебиз. Келиңиз эми биздин көрөрманыбыздагы каалап турса керек ошол ырларды ырдаса экен деп, элибиздин сагынган оондордун эсине салалы. Рыспай Абдыкадыров агайыбыздын жакшы бир ырларынан ырдап берсеңиз. Макул, жакшы болот. Анда ошол жогоруда телекөрүүчү айтып кеткен 17 декабрь исинин үйлөн тою болуп атат деди. Ошол тою менен дагы, ак тою менен дагы эфирден пайдаланып куттуктап коеюн. Бактылуу болгула, кармашкан колуңар төбөлүккө бирге болсун демекчимин. Мына ушундай ак тилектер. Тоюңар тойго улансын деп туруп, сиздин сурооңуз боюнча ошол Рыспай Абдыкадыровдун чыгармаларынан аткарып берейин. Сагындым туулган жер сени деген чыгарма. Мына ушундай керемет ырлар жаңырсын студиябызда.
Жубайым тартып алыстан, унутуп бардык нерсени. Сарору болуп ансызда, сагындым туулган жер сени. Kanatım bolsoň azır men, halkıldap uçup getsem de, kaldaygan sarı talaňa, karlıgaç bolup jetsem de, kaldaygan sarı talaňa, karlıgaç bolup getsem de. Oktasam giret düşümü, argımak çapkan talalar, kıyılbay takır kusalı, kınçıbay koydu sanalar, kıyılbay takır kusalı, tınçıbay koydu sanalar. Saroru bolup ansızda, sagındım tuğulgan jer seni. Saroru bolup ansızda, sagındım tuğulgan jer seni. Sagındım tuğulgan jer seni. Ай, бали, азаматсыз мына ушундай жагымдуу ырды укканда кимдер гана кубанып, кимдердин гана маанайы көтөрүлбөсүн. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сагындым туулган жерим сени деп Рыспай Абдыкадыров агайыбыздын мыкты чыгармасын Айпери Колбаева эжекебиз суроолор боюнча мыкты деңгээлде аткарып, өзүнүн мыкты талантын сиздерге тартуулады. Мынакей азыр өзүңүздүн ырыңызда сөз болгондой эле сагындым туулган жерим сени деп сизге бир салттуу суроо суналып, Ош шаары тууралуу сиз кандай ой пикирлерди айтат элеңиз? Ош шаары бул сиз үчүн? Ош шаары мен үчүн бир кандай десем, ооматтуу, берекелүү, анан сүйкүмдүү, мындай жанымдай көргөн шаарым деп айта алам да. Ош шаарына келгениме 12 жылдан ашык болду, бирок азыр деле ошол Оштон башка жакка кетким келбейт да. 3 күн Оштон алыстасам, кадимкидей Ошту сагынып, үйүмү сагынып дегендей, ушундай сагынып турам да. Мен үчүн кандай десем, жаштыгым өттү бул жерде, жаштыгым өтүп жатат дегендей, студенттик күндөрүм өттү. Кандай десем, мени эми мындай сөз менен айтып жеткире албайм да, ушунчалык жанымдай жакшы көрөм да Ош шаарынчы. Тазалыгы, адамдардын пейилинин кенендиги, деги мындай айтып бүт албайм. Тамактардын түрү менен тамактын түрү дегендей. Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, биз Ош шаарынан, Ош калаасынан жалпы Кыргызстанга жылуу салам айтабыз, албетте Ош ТВ телеканалынын Ош кече программасынан. Биздин линиябыз бош, кезектеги чалуулар болсо биз күткөнгө даярбыз.
Анан Айпер эжеке, албетте сурагандын айыбы жок. Социалдык тармактарда Facebook, Instagram дегеле социалдык тармактарда жазылып жүрөт. Айпер Кулбай эжекебиз ырчылардан айырмасы эмнеде? Айырмасы дайыма улуттук колориттеги ырларга басым жасап, улуттук кийимдер менен дайыма жүрөт. Мындай эч качан биз жөнөкөй кийингенин көрбөйбүз дейт. Себеби эмнеде? Өзүңүз айтып коюңуз. Себеби өтө патриотмун деп коеюн. Тамаша, эми бунун өтө деле мындай орчундуу деле себеби жок. Мен буга чейин айтып келгем, дагы да болсо айта бермекчимин. Биз кыргыз болгондон кийин өзүбүздүн улуттук кийимдерибизди, улуттук ырларыбызды, элдик ырларыбызды бизден кийинки муундарга жеткирүү өтө чоң бирден бир максатым. Ошондуктан мен улуттук колориттеги ырларга көбүрөөк басым жасап, комуз, улуттук кийимдерге көбүрөөк басым жасап. Ай, азаматсыз. Биз анда Айпер эжеке келиңиз. Уруксат берсеңиз, кезектеги чалуу бар экен, төргөткөрүп, суроосун тандайбыз. Ким болду экен? Котмандуу кечтейли, кучактуулуу кубаныч менен жылуу жүз менен кезектеги байланышка чыккан көрөрманыбызды биз анда кабыл алабыз. Саламатсызбы? Ой, эмнегедир бизден алыстап кетти көрүнөт кезектеги чалууга чыккан көрөрманыбыз. Биз программабызды уланта берели, ардактуу сүйүктүү телекөрүүчүлөр. Айпер эжеке, айтсаңыз, негизинен буга чейин сиз бир эле Кыргызстанда эмес, чет жактарда болгон эл аралык фестивалдарда, конкурстарга дагы чыгып келдиңиз. Деги эле айтарым, ал жакта сиз комуз менен ырдаганда, ал жактагы ушул улуттук колориттеги кыргыз ырларын ырдаганда, ал жактагы чет жактагы биздин мекендештерибиз, ал жактагы инсандар сизди кандай кабыл алып алышты? Өтө жакшы кабыл алышат, албетте. Бая мен дагы ушул сыймыктануу менен улуттук формаларды кийип, комузумду колума алып, сыймыктануу менен өзүбүздүн ырларды чет жакта, ошо чет өлкөлөрдө жаңыртканыма өтө кубанычтамын. Анан биздин ал жактагы мекендештерибиз аябай жакшы кабыл алышып, көздөрүнө жаш алып, жада калсачы ушундай жакшы кабыл алышат да, ушундай жылуу кабыл алышат. Кыргызстанды сагынышат чындыгында. Ошол сагынычтарын бизди көрүп, бир аз да болсо сагынычтары таркагандай. Кыргыз ырларын угуп, кыргыз ырларын угуп дегендей. Жүзмө жүз көрүшүп, ушундай бир башкача сезимдер болот да андай убактардачы. Чындыгында Түркияга 2 жолу барып келдим. Орусиянын көптөгөн шаарларына барып, гастролдордо жүрүп келгенмин 2007-жылдары. Андан соң ушул Өзбекстанга фестивалга барып, ушул комуз менен ошол жерде дагы Самарканд шаарында чоң сахнада дегендей көптөгөн адамдардын көрүүсүндө ушундай чоң фестивалдарга катыштым. Казакстан жергесинин көптөгөн шаарларына барып концерттерди коюп келдик ушул. Эң жакшы, анда бизде дагы чалуу бар экен, кабыл алабыз. Саламатсыздарбы? Кош келиңиз деле, ардактуу сүйүктүү телекөрүүчү. Саламатсызбы? Келдик. Айпер чыкпайт. Кош келиңиз деле, ардактуу көрөрман. Ой, мына ушундай дагы анча-мынча чалуулар бар. Баардык ырларыңызды живой ырдайсызбы же фонограмма колдоносузбу? Болсо маегибизди улантабыз. Алло. Жок. Келиңиз эми Айпер эжеке, баягы эфирдин көркү экен, комуздун көркү кыл экен дегендей, мына ушул 3 кыл комузду мына алганча келипсиз. Келиңиз эми жакшы бир музыканы угалы, музыка жан дүйнөгө дала берет дейт. Мына ушундай жагымдуу музыканы угуп, көңүлдү жыргатып программабызды улантабыз. Рахмат. Жаңы обондордон ырдайын Сүйүнбай Эралиев атабыз сөзүн жазган, Алишер Тоотаев обонун жазган. Учурда жаңы гана элге Алишер Тоотаевдин өзүнүн аткаруусунда тартууланып жүрөт. Мен ошол чыгарманы комуздун коштоосунда мүмкүн болушунча аракет жасап, буга чейин эстрада жанрында Алишер Тоотаев агайыбыз ырдаган. Агайыбыз ырдап жүрөт. Азаматсыз. Ардактуу сүйүктүү телекөрүүчүлөр, Ош кече программасында эксклюзив анткени эстрада жаатында ырдалган ырды 3 кыл комузга Айпер Кулбай эжекебиз салмакчы. Баштадык анда. 100 жылдар мындан кийин да деген чыгат. Азаматсыз. Жылдар
ошондой көңүл ириткен жандуу үн менен комуздун коштоосунда жагымдуу орыңузга ыраазычылык билдире эле. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин катарыбызга жаңыдан гана орун алган болсоңуздар, бул кайсыл программа деп ойлонбоңуздар. Албетте Ош ТВ телеканалынын Ош кечи көрсөтүүсү. Биз түз эфирдебиз, анда бизде чалуу бар экен. Студиябыздын жылдыздуу мейманы дагы бир жолу эсиңиздерге салалы, Айпери Кулбаева. Чалууну анда биз жылуу жүз менен төргөт көрөлү. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык, кош келиңиз. Кутмандуу кечиңер менен. Рахмат. Атыңыз ким? Менин атым Жанара. Мен Айпериге суроо берейин дедим эле. Айпери, саламатсыңбы? Саламатчылык. Мен сага суроо берейин дедим эле. Сенин апаке деген ырыңын, оону, сөзү кимдики деген суроо берейин дедим эле да. Анан мен классташың болом, анан эмне үчүн классташтарга арнап ыр жазган эмессиң дейм да. Ырдаган эмессиң деген. Кандай Жанара, классташым, бул менин классташым чыгып атат экен. Жакшы, жакшы. Ысык салам айтам баарыңа, үй бүлөңө, бала бакыраңа, баардыгыңарга салам айтам. Эжеке кое туруңуз, кетпеңиз. Атыңыз ким дедиңиз эле? Жанара. Жанарайым. Айпери эжекебиз менен жолугушпаганыңызга канча убакыт болду? Көп болуп кетти, 4-5 жыл. Анда бир жолугушпайсыздарбы, 5 жылдай болуп калды Айпери. салып. Студенттик күндөрдө жолукчу элек. Ооба. Жакшы. Чалууңузга биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Чоң рахмат. Рахмат. Классташыңы көрүп, эстеп, чалып, ушул эфирден сен менен баарлашканыма абдан кубанычтамын. Сурооңа жооп берип кетейин. Апа деген акыркы чыгармам, Картайбачы апаке деген чыгарма, сөзү Маматкадыр Тилебаевдики, обону Гүлмира Айдосовага таандык. Ошол жалпы апаларыбызга таазим катары, апаларыбызга урмат сый катары ушул чыгарманы аткарып чыктым. Картайбаңыздар деп, эч качан карыбаңыздар, жаш бойдон жүрүңүздөр деп. Картайбачы апаке деген чыгарманы аткарып чыкканмын. Ал эми классташтарга деген суроо аябагандай кызык болду, э? Сырым ачыла турган болду деп. Негизи Жанара, өзүң билесиң, мен баягы кичине чиймелеп койгондагы өнөрүм бар болчу. 9-класста ошол классташтар билимдүү болуп учалы деп бир чыгарма жараткам. Бирок бир дагы классташыма окуткан эмесмин. Бир дагы классташыма мындай окуп берген эмесмин. Эч кимге айткан эмесмин. Ошол жазылган боюнча тетрадьта дагы деле жанагы 2 сом, азыр 2 сом 50 тыйын болуп калдыбы. Көк жашыл тетрадь. Ошондой тетрадьга сактаган боюнча турат. Эми буюрса качан жазылып убакыт калды. Ушундай сөздөрү бар да. Акырында классташтар билимдүү болуп учалы деп ушундай бир жазган элем да, ырчы. Ошол боюнча калган. Буюрса жолугушуп калсак, ошол чыгарманы окуп берем. Эң сонун. Анда биз акыркы чалууну кабыл алалы, мүмкүнчүлүк берели. Ким болду экен? Түз эфирде. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келиңиз, жаркылдап. Саламатсыңар. Менин ол Айпериге суроом бар болчу эле. Төргөтүңүз. Сурооңузду узатсаңыз болот. Айперим, саламатсызбы? Саламатчылык. Мен сизди студент кезиңизден тааныйт элем. Анткени кырпалашым Кутман менен тамашалуу ырдырды алып чыкканыңарда дагы аябай туктанып, аябай жакшынакай сулуу карап жүрчү элек. Рахмат. Азыр эми сизге берер суроом, жаш айым катары азыркы келе жаткан жаш мындай сизге окшогон ырчы кыздарга кандай насаат айтып кетет элеңиз? Рахмат, сурооңузга чоң рахмат. Сизге дагы ийгиликтерди каалаймын. Бар болуңуз. Чыгып келе жаткан жаш ырчыларга айта турган кеңешим кандай десем, эми ар кимдин көз карашы ар кандай да. Азыркы учурда ар ким өзүнчө бир башкача стиль менен, башкача жанр менен дегенде чыгып атышат.
Кудайга шүгүр, кыргыз элинин учу кур эмес, чыгармачыл инсандар, таланттуу инсандар көп чыгып атышат. Ал эми мен өзүм тармак мен кандай десем, мен стилимдеги ырчыларга кеңеш бере турган болсом, көбүрөөк, мүмкүн болушунча көбүрөөк жандуу, көбүрөөк ырдаш керек, үндү өстүрүш керек, үндү тарбиялаш керек, үндү этият кылыш керек. Ал эми сахна адамы бул күзгү болот. Элдерге ар дайым ушул жылуу, жакшы маанай тартуулап, жакшы таасирдүү, маанилүү чыгармаларды аткарыш керек. Мына ушундай келе жаткан сизди дароо эле төргөткөздү, көрдүңүзбү? Мына ушундай сахна ажары болуп жүрүңүздү каалайбыз. Ардактуу сүйүктүү телекөрүүчүлөр, аял бул эне, аял бул жар, аял бул ишмер дейт. Аял затына биз кандай гана жакшылыкты кылсак, баары бир аз. Анткени апаларыбыз үйдүн коту болуп дайыма бактыбызга бар болуңуздар деп мынакей апалар тууралуу буга чейин дагы ыр жазгансыз. Көптөгөн ырларыңызды билебиз апалар тууралуу. Эми ушул өзүңүзгө дагы мына энелик бакыт келип отурат. Деги эле мына эки кичинекей балдарыңыз бар. Бул энелик бакыт бул сиз үчүн эмне? Кудайга чексиз шүгүрлөрдү айткым келет. Албетте бул энелик бакытты таптырганына, биринчиден, экинчиден ушу чырактай жакшынакай уулдарды бергенине ыраазычылык билдиремин. Мүмкүн болушунча ушул Кудайга ар дайым шүгүрлөрдү айтып жүрөмүн. Ушул балдарыбыздын келечеги кенен болсо экен, өмүрлөрү узун болсо экен, бир жаркын келечекте жашашса экен депчи ар дайым тилек кылып жүрөмүн. Энелик бакытты мен сөз менен айтып жеткире албайм. Албетте эне болгондордун баардыгы сезет, билет деп ойлоймун. Мындай бир эң жакшы, ооба, албетте эң сонун өтө бир бактылуу, бир бактылуулукка жетелеген бир бактылуулукту көрсөткөн ушундай бир жакшы. Келиңиз эми сизге аялгандай чексиз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Алтындай мүнөттөрдү чыгармачылыктан бөлүп, үй бүлөдөн бөлүп кизмеген жакшы бир маек курдуңуз. Сизге кыска бир эркин микрофон суналып, жаңы жылдык жакшы бир каалоо тилектер элибизге арналсын. Рахмат. Албетте ушул бардык эле жакшылыктарды каалап кетемин. Ар дайым эле ушул баягы эфирибизде соңуна чыгып калыптыр. Кыргыз элибиз тынччылыкта, бейкутчулукта, токчулукта жашашсын. Жаңы жылыңыздар куттуу болсун. Сиздин дагы келе жаткан жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз. Үй бүлөңүз менен жакшы тосуп алыңыз. Кайрадан 2017-жылда кайрадан жакшы бир чыгармачылыкта жаңылыктар менен кезигеле. Ардактуу сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бүгүнкү жылдыздуу мейманыбыз ырчы Айпери Кулбаева болду. Ал эми 1 саат 30 мүнөт сиздердин кызматыңыздарда түз эфирде Ош кече программасын алып баруучусу Эрлан Давлатов болду. Кайрадан келерки бейшембиде Ош кече программасында эртең кайрадан кечинде жолугушканча аман туруңуздар дейле. Саламатсызбы? Ой, эмнегедир бизден алыстап кетти көрүнөт кезектеги чалууга чыккан көрөрманыбыз. Биз программабызды уланта берели, ардактуу сүйүктүү телекөрүүчүлөр. Айперечке айтсаңыз, негизинен буга чейин сиз бир эле Кыргызстанда эмес, чет жактарда болгон эл аралык фестивалдарда, конкурстарга дагы чыгып келдиңиз. Деги эле айтарым, ал жакта сиз комуз менен ырдаганда, ал жактагы ушул улуттук колориттеги кыргыз ырларын ырдаганда, ал жактагы чет жактагы биздин мекендештерибиз, ал жактагы инсандар сизди кандай кабыл алып алышты? Өтө жакшы кабыл алышат, албетте. Бая мен дагы ушул сыймыктануу менен улуттук формаларды кийип, комузумду колума алып, сыймыктануу менен өзүбүздүн ырларды чет жакта, ошо чет өлкөлөрдө жаңыртканыма өтө кубанычтамын. Анан биздин ал жактагы мекендештерибиз аябай жакшы кабыл алышып, көздөрүнө жаш алып, жада калсачы ушундай жакшы кабыл алышат да, ушундай жылуу кабыл алышат. Кыргызстанды сагынышат чындыгында. Ошол сагынычтарын бизди көрүп, бир аз да болсо сагынычтары таркагандай. Кыргыз ырларын угуп, кыргыз ырларын угуп дегендей. Жүзмө-жүз көрүшүп, ушундай бир башкача сезимдер болот да андай убактардачы. Чындыгында Түркияга 2 жолу барып келдим. Орусиянын көптөгөн шаарларына барып, гастролдордо жүрүп келгенмин 2007-жылдары. Андан соң ушул Өзбекстанга фестивалга барып, ушул комуз менен ошол жерде дагы Самарканд шаарында чоң сахнада дегендей көптөгөн адамдардын
көрүүсүндө ушундай чоң фестивалдарга катыштым. Казакстан жергесинин көптөгөн шаарларына барып концерттерди коюп келдик ушул. Эң жакшы, анда бизде дагы чалуу бар экен. Кабыл алабыз. Саламатсыздарбы? Кош келиңиз деле, ардактуу сүйүктүү телегөрүүчү. Саламатсызбы? Келдик. Көрүн чыкпайт койсуң. Кош келиңиз деле, ардактуу көрөрман. Ой, мына ушундай дагы анча-мынча чалуулар бар. Баардыгыларыңызды живой ырдайсызбы же фонограмма колдоносузбу? Маегибизди улантабыз. Алло. Жок. Келиңиз эми Айпер эжеке, баягы эфирдин көркөр экен, комуздун көркө кыл экен дегендей, мына ушул 3 кыл комузду мына алганча келипсиз. Келиңиз эми жакшы бир музыканы угалы, музыка жан дүйнөгө дала берет дейт. Мына ушундай жагымдуу музыканы угуп, көңүлдү жыргатып программабызды улантабыз. Рахмат. Жаңы обондордон ырдайын Сүйүнбай Эралиев атабыз сөзүн жазган, Алишер Тоотаев обонун жазган. Учурда жаңы гана элге Алишер Тоотаевдин өзүнүн аткаруусунда тартууланып жүрөт. Мен ошол чыгарманы комуздун коштоосунда мүмкүн болушунча аракет жасап, буга чейин эстрада жанрында Алишер Тоотаев агайыбыз ырдаган. Агайыбыз ырдап жүрөт. Азаматсыз. Ардактуу сүйүктүү телегөрүүчүлөр, Ош кече программасында эксклюзив анткени эстрада жаатында ырдалганырды 3 кыл комузга Айпер Колбаева эжеке салмакчы. Баштадык анда. 100 жылдар мындан кийин да деген чыгат. Азаматсыз. Бали, азаматсыз, мына ушундай жагымдуу ырды укканда кимдер гана кубанып, кимдердин гана маанайы көтөрүлбөсүн. Ардактуу телегөрүүчүлөр, сагындым туулган жерим сени деп Ырысбай Абдыкадыров агайыбыздын мыкты чыгармасын Айпер Колбаева эжекебиз суроолор боюнча мыкты деңгээлде аткарып, өзүнүн мыкты талантын сиздерге тартуулады. Мынакей азыр өзүңүздүн ырыңызда сөз болгондой эле сагындым туулган жерим сени деп сизге бир салттуу суроо суналып, Ош шаары тууралуу сиз кандай ой пикирлерди айтат элеңиз? Ош шаары бул сиз үчүн? Ош шаары мен үчүн бир кандай десем, ооматтуу, берекелүү, анан сүйкүмдүү, мындай жанымдай көргөн шаарым деп айта алам да. Ош шаарына келгениме 12 жылдан ашык болду, бирок азыр деле ошол Оштон башка жакка кетким келбейт да. 3 күн Оштон алыстасам, кадимкидей Ошту сагынып, үйүмү сагынып дегендей, ушундай сагынып турам да. Мен үчүн кандай десем, жаштыгым өттү бул жерде, жаштыгым өтүп жатат дегендей, студенттик күндөрүм өттү. Кандай десем, мени эми мындай сөз менен айтып жеткире албайм да, ушунчалык жанымдай жакшы көрөм да Ош шаарынчы. Тазалыгы, адамдардын пейилинин кенендиги, деги
мындай айтып бүте албайм. Тамактардын түрү менен тамактын түрү дегендей. Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, биз Ош шаарынан, Ош калаасынан жалпы Кыргызстанга жылуу салам айтабыз, албетте Ош ТВ телеканалынын Ош кече программасынан. Биздин линиябыз бош, кезектеги чалуулар болсо биз күткөнгө даярбыз. Анан Айпер эжеке, албетте сурагандын айыбы жок. Социалдык тармактарда Facebook, Instagram дегеле социалдык тармактарда жазылып жүрөт. Айпер Кулбай эжекебиз ырчылардан айырмасы эмнеде? Айырмасы дайыма улуттук колориттеги ырларга басым жасап, улуттук кийимдер менен дайыма жүрөт. Мындай эч качан биз жөнөкөй кийингенин көрбөйбүз дейт. Себеби эмнеде? Өзүңүз айтып коюңуз. Себеби өтө патриотмун деп коеюн. Тамаша, эми бунун өтө деле мындай орчундуу деле себеби жок. Мен буга чейин айтып келгем, дагы да болсо айта бермекчимин. Биз кыргыз болгондон кийин өзүбүздүн улуттук кийимдерибизди, улуттук ырларыбызды, элдик ырларыбызды бизден кийинки муундарга жеткирүү өтө чоң бирден бир максатым. Ошондуктан мен улуттук колориттеги ырларга көбүрөөк басым жасап, коомуз улуттук кийимдерге көбүрөөк басым жасап. Ай, азаматсыз. Биз анда Айпер эжеке келиңиз, уруксат берсеңиз, кезектеги чалуу бар экен, төргөткөрүп, суроосун тандайбыз. Ким болду экен? Котмандуу кечтейли, кучактуулуу кубаныч менен жылуу жүз менен кезектеги байланышка чыккан көрөрманыбызды биз анда кабыл алабыз. 17 декабрь жээним исинин үйлөн той болду. Ошого урматына бир жакшы ырдап берсеңиз, сизге рахмат. Рахмат, буйрса, ооба. Жакшы. Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, бирөөсү мыкты суроону узатса, бирөөсү ырдап бер дейт. Биз анда дагы бир кезектеги чалууну кабыл алып көрөлү. Мына ушул суроодон кийин биз ыр белекти баштайбыз. Котмандуу кечиңиз менен. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, келиңиз. Атыңызды айтып таанышалы. Айперге ишине ийгилик кылайм, саламаттыкты каалайм. Айпер карындашым Асангалы Керимбаевдин булуттар деген ырын ырдап берсең жакшы болот. Рахмат, буйрса, аракет кылам. Расылыгызды айтала. Айпер эжеке, буга чейин баарыбыз баамдап, элибиз көрүп билип жүрөт, угуп. Сиз Рыспай Абдыкадыровдун дагы атына коюлган жакшы бир сыйлыктардын ээси болбосуз, буга чейин баарыбыз билебиз. Келиңиз эми биздин көрөрманыбыз дагы каалап турса керек ошол ырларды ырдаса экен деп, элибиздин сагынган обондордун эсине салалы. Рыспай Абдыкадыров агайыбыздын жакшы бир ырларынан ырдап берсеңиз. Макул, жакшы болот. Анда ошол жогоруда телекөрүүчү айтып кеткен 17 декабрь исинин үйлөн тою болуп атат деди. Ошол той менен дагы, ак той менен дагы эфирден пайдаланып куттуктап коеюн. Бактылуу болгула, кармашкан колуңар түбөлүккө бирге болсун демекчимин. Мына ушундай ак тилектер. Тоюңар тойго улансын деп туруп, сиздин сурооңуз боюнча ошол Рыспай Абдыкадыровдун чыгармаларынан аткарып берейин. Сагындым туулган жер сени деген чыгарма. Мына ушундай керемет ырлар жаңырсын студиябызда. Убайым тартып алыстан, унутуп бардык нерсени. Kanatım bolsoň azır men, halkıldap uçup getsem de, kaldaygan sarı talaňa, karlıgaç bolup jetsem de, kaldaygan sarı talaňa,
карлыгач болуп кетсем де. Уктасам кирет түшүмө, аргымак чапкан талалар, тыйылбай такыр кусалып, тынчыбай койду сана. Дегеле айтып коет эмеспи, 1000 күнгө алмаштырыңыз 1 күн бар деген сары бүгүнкү күндөгү бактылуу бир кызыл тамга менен жазылгандай күндөрдүн катарын толуктасын. Керемет кеч, кутмандуу кечте биз болсо кызыл диваныбыздан орун алган жылдыздуу мейманыбыз менен сиздерди тааныштыра кетели. Бул инсандагы Ош ТВ телеканалына дайыма келип жүргөн, тактап айтканда Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери наамынын төш белгисинин ээси Даркүл Күйкова Мыскал Өмүрканова атындагы сыйлыктардын көптөгөн сыйлыктардын лауреаты ырчы эжекебиз Айпери Колубаева. Кош келиңиз. Саламатсыздарбы? Келиңиз, көңүлүңүз, маанайыңыз кандай келип алдыңыз? Жакшы буюрса, жакшы келдик. Мына ушундай жаркын маанайда жүзүңүздө жылмаюу, колуңузда комуз. Келиңиз эми жалпы элибиз сизди сагынган болсо, жакшы бир жылуу салам айтыңыз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен ардактуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарга ушундай көңүлдүү кеч каалаймын. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Ал эми жалпы кыргыз элибизди келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн учурдан пайдаланып куттуктап кетемин. Жаңы жылда жалаң гана жаңы жакшы ийгиликтерди каалаймын. Мына ушундай жылуу сөздөр. Ардактуу сүйүктүү телекөрүүчүлөр, мен Айпери Колубаевага бере турган көптөн бери берейин деп жүргөн аябагандай бир суроом бар. Байкы 2 тизгин 1 чылбыр дегенде эжекебиздин ырчылыгын, оончулугун эле көрүп жүргөн болсоңуздар, эжекебиз бир убактарда көгүлтүр экранда алып баруучу болуп биздин кесиптешибиз болуп жүргөн. Эсиңиз Айпери эжеке, эмне үчүн ушул кесипти аркалабай койдуңуз? Алып баруучулук кесипти. Ошодон баштайлычы. Абдан жакшы суроо, турмуш шартка байланыштуу. Анан менин кесибим бул журналистика эмес, кесибим да бөлөк болгон үчүн, анан турмуш шартка байланыштуу баягы турмушка чыгып, бала чакалуу болгондо убактым азыраак болуп калып, анан бул кесипти таштоого туура келди. Ошондуктан баягы турмушка чыккандан кийин бул кесипти таштадым. Дале болсо көбүрөөк аракет кылдым. Себеби мындай экен да, бул кесипти дагы аркалап көрүп, баягы ички дүйнөсүн, анан кыйынчылыктарын сездим да. Аябай убакытты көп талап кылат экен. Журналист болгондон кийин чыгармачылыгың ырчылык жаатта мындай салкын бир кандай десем, тыныгуу болуп калды да, салкындоо болуп калды. Ошондуктан мен бул кесипти таштоого туура келди. Буюрса мынакей чыгармачылыктан өзүңүздүн ырларыңызга көрөрмандарды суусаттырбай мына дале болсо ырдап келатасыз, бийиктиктерди каалап туруп бизге алгачкы суроону сизге узаталы. Эң алгач студиябызга кош келипсиз. Анткени Ош кече программасына эң алгачкы жолу кадам таштап мына жаңы жылдын астына келип отурасыз. Буюрса мынакей жаңы жылдын кирип келишине дагы аз эле убакыт күн калды. Бүгүн мына 14 болуп калган болсо, жаңы жыл 16 буюрса босого узатайын деп турат. 2017 жыл, 2016 жылдагы бир ийгиликтериңиз менен баштаңызчы бүгүнкү эфирибизде. 2016 жылы Кудайга шүгүр жакшы ийгиликтерге жетишип атабыз. Эң алгач эле айта турган болсом, ушул өзүмдүн жеке концертимди тартууладым март айында. Жеке концертимди элге дагы бир жолу бердим. Андан сырткары жаңы ырлар, жаңы клиптер, Кудайга шүгүр. Ошол Картайбачы апакени чыгардым. Бекборбиевдин Сага гана деген ырын чыгардым. Марат Акматовдун Жүрөктү жүрөк тандасын деген чыгармасын, көптөгөн чыгармаларды эле жараттым. Ийгиликтерим ошолор. Анан ошол жаңы клиптерден ошол жогоруда айтып өткөн ырларга клиптерди тарттырдым. Анан ошол Төлөгөн Касымбеков атабыз сөзүн жазган Бурулус Тамкулованын Кел дастанын ошол Бурулус Тамкулова устатым менен дуэт аткарып, клибин тарттырдык. Буюрса клиби баягы тарыхый чыгарма болгондуктан бир аз күнгө созулуп кетти көбүрөөк. Буюрса ушул жыл бүткөнгө чейин чыгарып
чыгарганга аракет жасайбыз. Ийгиликтер дайыма көп болсун. Эң сонун керемет жакшы бир жаңылык болду. Ардактуу сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бүгүнкү Ош кече программабыздын көрсөтүүбүздүн жылдыздуу мейманы тактап айтканда ырчы эжекебиз Айпери Кулбаева болууда. Ал эми көгүлтүр экрандарды кесиптештерибиз чыгарса, мына ушул номерлар аркылуу бизге байланышка чыгып, Айпери эжекебизге кандай гана ой пикир, мыкты жаңы жылдык каалоо тилектер, ошондой эле сурооңуздар болсо, түз эфирде чалуу менен жооп алсаңыздар болот. Биз болсо программабызды баштайбыз. Ал эми чалуулар болгонго чейин Айпери эжеке, жаңы жылды кандай тосоюн деп турасыз? Үй бүлөңүз менен чогуу? Үй бүлөм менен эле тосойлу деп атабыз. Ар жыл эле ушул үй бүлөбүз менен тосуп келебиз. Кудайга шүгүр. Мен бойдок кезде ар жаңы жылда айылга кетип калчумун, ата-энем менен тосуп келейин депчи. Анан үй бүлөлүү болгондон кийин бул жакта калып, үй бүлөбүз менен жылда үй бүлөбүз менен тескерисинче ата-энебизди бул жакка чакырып тосуп атабыз. 1-2 жыл ошондой тостук. Эми быйыл да Кудай кааласа планда бар. Ошол ата-энелерибизди бул жакка чакырабыз. Эгер келе алса, бул жакта чогуу тособуз бала чака ата-энелерибиз менен. Анан ата-энелерибиз жок, бул жакта жумуштарыбыз бар. Алардын да өзлөрүнүн компания деп коет, компаниялары бар, отуруштары бар. Болуп кала турган болсо, анда биз өзүбүз бул жакта тособуз. Анан кээ бир жаңы жылда досторубуз келип калат. Досторубуз менен чогуу тосуп калабыз. Айпери эжеке, ушул жерде сөзүңүзгө аралжы. Бизге чалуу бар. Анда кезектеги бактылуу көрөрманыбызды кабыл алалы. Котмандуу кечиңиз менен дейли, ардактуу чалууга чыккан байланыштагы көрөрманыбыз. Ардактуу биздин көрөрманыбыз эмнегедир бирдиги түгөндү, бизден алыстап кетти. Бирок мүмкүнчүлүк бар. Кезектеги чалууларды кабыл алганга даярбыз. Анда бизде кезектеги чалуу болгонго чейин биз кыска жарнамалык тунууга кадам таштайбыз. Андан соң бүгүнкү жылдызды Кусадан шурумунчук тагыныпмын, кымбатым сени каттуу деп, сагыныпмын деп мынакей өзүнүн оондонда мыкты ыр саптар менен коштогон Айпери Кулбаева эжекебиз бүгүн студиябызда мейманда. Биз болсондо чалуу бар экен, кезектеги чалууну кабыл алганга даярбыз. Мен ойлойм, 1-2 суроону биз катарынан алып алалы, андан соң буюрса ырга кезек берели. Макул. Анда бизде кезектеги чалууну кабыл алабыз. Ким болду экен? Айтор мырзабы, же болбосо айымдардан чалдыбы? Алдыңкы мүнөттөрдү аныктайбыз. Алло. Кош келиңиз. Сурооңузду кайталап коесузбу? Ой, эжеке, сиз биз оюнубуздун соңуна чыкканбыз. Айпери эжекебизге сурооңуз болсо узатсаңыз болот. Айпери эжеке, сиз турмушка чыкканмысыз? Канча жаштасыз? Бала көргөнмүсүз? Чоң рахмат. Ошондой кызыктуу суроолор. Ооба. Үй бүлөлүүмүн. 2 уулдун энесимин. Ошол. Жашым айтпай эле коеюн эмне. Кыздын жашын сурабайт деп коет го. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бизге чалууга чыгып, мыкты жоопторду алсаңыздар болот. Кыска нуска суроо менен. Бизде анда чалуу бар экен. Айпери эжеке, албетте биз эч качан тоскоолдук кылбайбыз, дайыма көрөрмандарды кабыл алабыз. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Рахмат. Сурооңузду узатыңыз. Айпериге чыгармачылык ийгилик. Рахмат. Ертең келе жаткан